кулактын кумарын калдырган ырлары, өзгөчө стили менен элге таанылып, кайра сахнадан кайын болгон ырчылар арбын. Мына ушул ырчылар учурда кайда? Эмне менен алектенип жүрүшөт деген суроого жооп издеп өздөрүнө кайрылдык. Мына ушулырды укканда эсибизге маркум ырчы Таалайбек Тургановдун ысымынан коюлган Таалай элеси тобу түшөт. Учурда топ сахнадан такыр эле көрүнбөй калды. Алар эмне менен алек десеңиз, себебин топтун солисти Тотомидин Жолдошов айтып берет. Биздин топ негизи түптөлгөнүбүз 1999 жылы түптөлгөнбүз Бишкекке келип. 2000 жылы группага кызылганбыз. Ошол 2001 жылдан баштап кыскасы ырларыбыз элдерге тарай баштады. Бир альбом чыгарганбыз. Биринчи альбомубуз ушул 12-дан чыккан. 2002 жылдагы альбом жаздык, дагы 12 жаңы альбом. Ошондо Жүрөк сыры деген чыгармабыз элге аябагандай баягы купулуна толуп, эл ырдап ырдай баштады. Ушул 2003 жылы жылдын мыктыры деген номинацияны алганбыз. 2005 жылы баардыгыбыз үй бүлөлүү болдук. Группадагы ошо Молдалы, мен, Сардарбек Доспаев баардыгыбыз эле ушу үй бүлөлүү болгондон кийин көбүнчө ушул үй бүлөлүк шарттар болуп калды. Анын үстүнө ушул 2008 жылдары аябай чыгармачылык жаамакта баягы гастролдо кыйынчылыктар көп болуп кетти да. Себеп кандай десем үй бүлөлүк шарттар менен. Ошондон гастролго көп чыга албай калдык. Үй бүлөлүк шарттар деген кээ бирөө түшүнөт, кээ бирөө үй бүлөсү түшүнбөйт. Эми артист тез эле баягы чыгармачылык адам көбүнчө жеген оокатын ушул эл кыдырып, жер кыдырып табат экен да. Ошол кесипке туура келбей калды окшойт. Гастролдогон бирде болуп бирде болбой ошону сыңар эле кээ бир балдарыбыз бөлөк жумуш менен алектенип кетти. Мисалы Сардарбек деген досум Россия тармагында бизнесмен иштеп кетти. Молдалы Өтөнбаев деген досум кино тармагында иштеп кетти. Бирок мен болсо дагы деле өзүм жалгыз болсо деле ушул Таалай элеси тобунун атынан чыгып өзүмдүн чыгармаларымы, жаңгырларымы группа жок болсо да группанын атынан элге тартуулап жүрөм. Сени менен бирге жүргөн күндөрдө бактылуу эмес беле. Тотомидин Жолдошов элге топтун атынан жаңы чыгармаларды тартуулап, чыгармачыл чөйрөдө эле жүрсө, аталган топтун алгачкы курамында ырдаган Жеңишгүл Сатылганова учурда турмушка чыгып, баласын тарбиялап, үй кожой кесе экен. Не каласам ошолоруңду болоюн. Асман жерин күнү айым шамалы. Ошондой эле сахнадан жылан сыйпагандай эле жок болуп кеткен ырчылардын катарында Эрмек Маматов да бар. Ал Асыл Эркем, Бербейм Сени, Каалайсың ба турлары менен таанылган. Бүгүнкү күндө Эрмек мырза эки баланын атасы. Соода сатык тармагын тандап иш алып барып жүрөт. Бирок чыгармачылыктан алыс болсо да, башкы пландарынын бири кайрадан сахнага кайтуу. Ты понимаешь, это случайность, рассыпались тайны у края луны. Эти тайны бродят ночами, качая над городом грустные сны. Ты не узнаешь, как это сложно, когда уже поздно. Начинаем! Бул ырчы башка чыгармалары болсо да, Глупая ложь аттуу ыр менен атактуулукка жетишкен. Андагы өзгөчө лакап ат менен Самандар деп чыккан Самат Абдыкадыров 2005 жылдары шоу бизнеске аралашып, кайра 2007 жылдан кийин сахнадан алыстап кеткен. Өз мезгилинде кыздардын көзүн күйдүргөн Самандар учурда ата статусуна ээ болуп, жеке ишкерлик менен алек. Мен ЦУМда иштечүмүн. Ошол ЦУМда Эрким Мукашев деген ырчы менен таанышып калып, экөөбүз дос болуп,
Ал мен чыгып калды ырдаган жерине барып бир ырдап көрөйүн деп, анан мен чогуу ырдап ырдаганын жактырып ал биздин топко кошулбайсың деп анын тобуна кошулуп ошол Эркин Мукашев аркылуу эле ырдап калдым десем болот да. 2005-жылдан баштап 2007 март айына чейин ырдап баштадым. Негизи келечекте бир жумушка кирип калсам ырчы билем деген сөз болбосун деп ушундай псевдоним ойлоп тапкам. Жаш кезимде бир Самандар деген актер болчу, ошол аябай жакчу да, аты деле өзү деле анын мүнөзү деле кылган иш аракеттери деле анан ошо ат жагып өзүмө ошол атты мененткен да тандаган. Ырдабай калган себеби, эки себеби бар. Негизгиси бул шарыятка туура келбестиги, ырдаш күнөө деген. Экинчиси болсо экинчи кесибим бар болчу, машина алып келип сатуу. Анан кыргыздын деле жакшы макалы бар, ушул бак бир жерден көгөрөт деген. Ушу машина алып келип саткан, анан ушул кесипти тандайм деп ошол ойдон чыштап салгам. Үйлөндүм. Ырчылыкты чыштагандан кийин эле 2007 чыштасам 2008 үйлөндүм. Эки балалуу болдум. Эки тең уул. Улуусунун аты Бекболот, кичүүсүнүн аты Айдар. Улуусу 6 жашта, кичүүсү 4 жашта. Учурунда жылдызы жанып, күйөрман топтоп, кадыр күткөн ырчылардын кайда экенин билип көрдүк. Ал эми кийинки берүүбүздө да дагы башка аты таанымал атактуулардын дарегин билип, сиздерге кабарламакчыбыз.